көп бюджет организациялар давлатынан молиялаштырыла деген шахси акционер компаниялар хамасы да шу минимальный зарплатадан зарплата чыгарарды. Врачларники, окутушларники, шундан кеп чыгарды. Унге өз коэффициентлери бар, халги, масалан, стажге, халги, разрядыге, квалификациясыга карап койулады. А энди унун кайсына кеп чыгарында дегенни, шу кысал анык болмой калды. Энди мана түшүнүшүмүзчө эң кем мыктары дейлеп, мехнатке хак тулашны эң кем мыктары 577,110 сом кылып берилген. Яни бу дегени алдыңгы эң кем иш хакымы, яни шу суммадан кем хак тулаш мүмкүн эмес иш берүүчү, шундаймы? А, энди бу эң кем мыктар, яни расмий түрдө ишке алынган адам шундан кем айлык алышыга хакы жок, ундан көпүрөөк алыш талап кылышы мүмкүн. Карханалар хам шундан кеп чыгып, өзүнүн айлыкларын, адамдарынын хисаблап, себестоимостьту өзүнүн иштеп чыгарышын шунга карап хисаблаш керек. Энди шунда масалан, эң кем иш хакынын ахыркы мыктары карап 2 барабарга ашыпты деп түшүнсөк туура болобу? Уна кадеп айтышыга халгы данныйларым жок. Чүнкү бизде иктисадий вазият өзгөрмөгөнү үчүн бизде унчалык бир өзгөрүш болушу күтүлмөйт. Ар эли 10-15% шу айлыктар көбөйтүлгөндө, у хам шу эң кичкене айлык көтөрүлүш керек эди. Масалан, орто айлык, я болбосо башкалары. А энди азыр канака кеп чыгарылады, шу цифра өзгөрөдүбү? Бу көп болсо 10-15% өзгөрөдү, андан катта өзгөрүш мүмкүн эмес. Неме үчүн яңгы тартип жарый кылынат деп ойлойсуз? Шу хисап китебинин яңгы тартиби? Энди менин фикримче, шу алдыңгы вакытларда бизде жада көп келген совет давырындагыдай бир жесткий рамкада туруп калган эдикти. Ар бир мамсалан азгина болсо хам өзү коммерческий пайдасы бар, өзүнүн пул түшө деген корханалар, яны ярым бюджет, ярым коммерческий деймизби, ушуларны азгина сал эркинлаштырыш имконияты келип чыгат мынака карарлардан. Чүнкү масалан бюджет организацияларында бул жесткий, уну эч ким өзгөртүрө алмайды, калады. А мамбы корханаларда шу минималдан жогору көпөйтүрө бериш имкониятына ээ болот. Менин фикримче шунака бир эркинлаштырыш бир шагы деп хисаблесек болот буну кадамы деп. Энди Казакстанда канак? Бизде 42,500 теңге эң кичи айлык алдын халги шу мамбы минимал истемол кылышка 28,000-30,000 эди хамасы. Биринчи президентибиздин таклифи менен шу айлык 30-50% көбөйтүлүп кетти, азыр 42,000 теңге, яны бир 110-120 доллар эң минимальный зарплата деп зарплатаны көтөрүп койду. Яны эң кем иш хакы мыктары саклап калынган Казакстанда, шундайбы? Ха, саклап калынган 42,500 бу иш хакынын эң минимал муктору айлыгыда бир айда. Европаларда хаптада бөлүнөдү, кийин саатыга берилет, а бизде күнүгө берилет, а бизде шу бир айлыгыга. Шуну көп бюджет организацияларда уюшмаларда шуну хали 28-30 бар деди, адамдар умуман унга ишлемес эди, бир кандайдыр түшүнмөслүк алып келарди, экита ставка, үчта ставкада ишлетип, адамдар 50-60 миңге барарды. Шуну көтөрүп койдуда, энди 42 миңден келип, коэффициенттер менен көтөргөн вакытта, шу бюджет уюшмаларынын айлыклары где-то 30-40% көтөрүлдү хамасыныкы. Шу максатта шуну көтөрүлдү. Бар Казакстанда минимальный зарплата бу калды. Энди мана Мирзиёев яңгы хакимиятке келген пайты, истемол сабаты түшүнчасыны жарый кылыш хакыда гап болгон эди, лекин бу нерсе расман азыркы жарый кылынганы жок, потребительская корзина. Неме үчүн Өзбекстан өкмөтү шу истемол сабатчасыны расмий бир шакилде жарый кылышка шашылмайт деп ойлойсуз? Неге? Унга энди бир сабаплар көп, мен 2-3 сабаплар деп айтсам болот. Умумий жалпы ички махсулатны алдыңгы вакыттарда, карим вакытыда деп айтайлык, өзбекстандык ар бир адамга 2500 доллардан жылга туура келарды. 2500. Şu vaqtda minimalni halga iste'molga joylashtirish mumkin edi-da shu sifrani. Hozir endi mana bu 2016-yilgi devalvatsiyadan keyin bizni yalpi ichki mahsulotimiz halga 1250 dollarga tushib qoldi-da, biz halga 3-4 dollardan oshib keta olmadik. 2 barobar kamaydi. 2 barobar kamaydi. Da, 2 barobarga kamaydi-da, realni bo'ldi. A bu realni bo'lgan vaqtida biz shunaqa davlatlar qatoriga tushdik, u davlatlarda minimalni halga qoplab berishga imkoniyati yo'q.
biz endi eng kamida buni bir 2.5-3 ming dollarga yetkazgandan keyingina bu to'g'risida gap ketsa bo'ladi. Bu birinchi sabab, chunki imkoniyat yo'q hozir uni barberga shu odamlarni fiziologik hali biologik talabini hisoblab chiqib buni hisoblaydigan bo'lsak, savatimizning o'zi bugungi kundagi imkoniyatdan 1-2-3 barobar oshib ketadi. Bunaqa davlatlar ko'p, Afrikada ko'p davlatlar umuman hisoblamaydi bu narsani, chunki odam fiziologik Yevropadagi odam ham O'rta Osiyodagi odam ham bir xil non yeydi, bir xil ovqat yeydi, bir xil talab qiladi, kiyimlar ham moqolari bir. Bu birinchi sababi. Ikkinchi sababi, ming afsuski O'zbekistonga juda eng kerak narsalarni import qilamiz. Import. Importning bahosi mana bu kursga bog'liqda, u baholar biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi o'sib ketaveradi. Shuning uchun uni juda katta o'sh kalibani bo'lgani uchun buni bir hisoblashni ham bir metodikasini joriy qilish kerakda, u tez-tez o'zgarib turadi. Shu masalan Qozog'istonda ham shunaqa narsalar bo'lgan oldingi vaqtda. Hozir endi sal ozgina bo'lsa ham bizda bir oziq-ovqat eng kerak narsalarni bir 70%ga yetgandan keyin bu narsani qilsa bo'ladi. Undan oldin haligi hammasini import qilib turib bunaqa narsalarni hisoblab chiqish juda qiyin. Bu ikkinchi sababi deb aytamiz. Uchinchi sababi ishsizlarni soni ko'p bo'lib turgan vaqtda ularning hammasiga shu mana bu minimalni hisoblagandan keyin uni byudjetdan xarajat bo'linishi kerak shu odamlarga, ishlamayotgan odamlarga deb ishsizlar, haligi vaqtincha ishsiz bo'lganlarga yordam beradigan. Shu sifra ko'payib ketadi deb bu ham byudjetni imkoniyati ham cheklovli O'zbekistonda. Shuning uchun menimcha hozircha bu narsani ko'tarilishiga erta.